Кыргызстан коңшу Казакстан менен Россия өлкөлөрүнө мөмө жемишти экспорттоонун көлөмүн көбөйттү. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, акыркы 8 айда Кыргызстан 4616.6 тонна кулпуна экспорттаган. Бул өткөн жылга караганда 20.5% көп. Ал эми малина 1470 тонна экспортолуп, бул мурунку жылга салыштырмалуу дээрлик 36.4% жогорулаган. Ошондой эле 2024 жылдын январ-май айларында өлкөдөн 236572 тонна, 10.9 миллион даана 1134 метр куб карантинге алынган продукция экспортталып, өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу товарлардын экспорту 28280 тоннага, 7.2 миллион даанага жана 273 куб метрге көбөйгөн. Чолпон Ата шаарындагы Газпром спорт комплексинде өтүп жаткан самбо боюнча дүйнө кубогунун биринчи күнү жыйынтыкталды. Дене тарбия жана спорт департаментинин маалыматына ылайык, мелдештин биринчи күнү Кыргызстандын улуттук курама командасы жалпы 5 медаль жеңишти. 64 килограммга чейинки салмакта Саяк Бараканов көчүрмөн самбо боюнча экинчи орунду ээледи. Спорттук самбо боюнча 88 килограммга чейинки салмакта Жамалбек Асылбек уулу жана Фарух Маматжанов, 98 килограмм чейинки салмак категориясында Бекболот Токтогонов коло медалга ээ болушту. Кыз келиндер арасында 54 килограммга чейинки салмакта спорттук самбо боюнча Акак Үсөн кызы 3-чү орунду ээледи. Бүгүн 16 август күнү спорттук самбо боюнча эркектер арасында 64, 79, 98 килограммга чейинки салмакта күчүрмөн самбо боюнча 58, 71, 88, 98 килограммга чейинки салмак категория арасында спортчулар килемге чыгат. Кыз келиндер арасында спорттук самбо боюнча 50 жана 80 килограммга чейинки салмакта күчүрмөн самбо боюнча 54, 59, 65, 72, 80 килограммга чейинки салмакта беттештер өтөт. Ошко Стамбулдан аткезчилик жүк ташып келүү аракети көрүлгөн. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, бажычылар УКМКнын кызматкерлери менен биргеликте бажы мыйзамдарын бузуу фактысын аныкташкан. Алсак Ош аэропортунда Стамбул Ош каттамы боюнча жеке ишкер МЮИ дарегине жүк келип түшкөн. Эсеп фактурага ылайык, товарлардын жалпы салмагы 205 килограммды түзгөн. Текшерүүнүн жыйынтыгында товардын салмагы иш жүзүндө 450 килограмм экени аныкталган. Мындан тышкары алып кирүүгө эч кандай уруксаты жок дары дармектер табылган. Чогултулган материалдар Ош облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Чүй облусунун Аламүдүн Арашан Койташ унаа жолуна жаңы көпүрө салынууда. Бул тууралуу транспорт министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, учурда Аламүдүн Арашан Койташ унаа жолундагы Аларча дарыясынан өткөн көпүрөнү демонтаждоо иштери жүрүүдө. Бүгүнкү күндө көпүрөнүн негизин салуу үчүн котлован казуу иштери толугу менен аяктап, бетон аралашмасын куюу иштери пландалып жатат. Долбоор боюнча көпүрөнүн узундугу 23 метрди, туурасы 13 метрди түзөт. Аламүдүн Арашан Койташ унаа жолундагы көпүрө жараксыз абалга келгенине байланыштуу 24-июлда каттам жабылган. Номер 25-чи жол эксплуатациялоо ишканасы тарабынан темир бетондон уактылуу көпүрө салынып, унаалар үчүн каттам камсыз болгон. Элдин малын бакчы чагылган түшүп, дагы өз аман калыптыр. Оякта канча баш Эрмат байке? 60 60 баш кой. Тоңдо чагылган тийип 60 баш кой өлдү. Бул тууралуу президенттин Ысык Көл облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, күн мурун 15 августта саат 17:30 чамасында Ысык Көл облусунун Тоң районундагы Кичи Анги жайлоосунда күн күркүрөп чагылган түшүп, болжол менен 60 баш койго чагылган тийген. Жерине техника бара албайт. Бүгүн 16 августта жарандык коргоо комиссиясы ат менен барат. Кошумча маалымат берилет деп белгилешти өкүлчүлүктөн.
Кыргыз Республикасынын Эсеп Палатасынын Кеңеши Социалдык Фонддун 2023 жылга карата аудити боюнча отчётун берди. Текшерүүнүн жыйынтыгында жалпы суммасы 214,4 миллион сомдук карама каршылыктар аныкталган. Негизги мыйзам бузууларга бюджеттик каражаттарды туура эмес бөлүштүрүү, негизги чыгымдар курулуш иштеринин наркын ашыкча баалоо, эмгек акыны жана командировкадагы мыйзам бузуулар кирет. Жалпы финансылык каражаттардын 214 миллион сомдук финансылык каражаттардын бузуулары аныкталды. Андан тышкары ошондой эле 252 миллион сомдук дептордук карздарды аныктадык. Ал жерде эми бул 252 миллион сомдук дептордук карздар көп жылдар аралыгында келген карыздар. Булар мындайча айтканда 2003 жылдан бери 20 жылдан бери өндүрүлгөн карыздар. 2023 жылда 1 миллион 700 миллион сом өнгөн. Ал эми 2024 жылда дагы бүгүнкү отчетто каралып атканда соцфонддун төрагасы айтып кетти. Бүгүнкү күндө дагы 2024 жылда 3,5 миллион дагы өндү. Бул келечекте өнө турган акча каражаттары. Себеби дегенде бул депутат карздарга сот процесстери жүргөн, тергөө иштери жүргөн. Буюрса баардыгы өнөт деген үмүттөбүз. Жалпы финансылык каражаттардын 214 миллион сомдук финансылык каражаттардын бузуулары аныкталды. Андан тышкары ошондой эле 252 миллион сомдук дептордук карздарды аныктадык. Ал жерде эми бул 252 миллион сомдук дептордук карздар көп жылдар аралыгында келген карыздар. Булар мындайча айтканда 2003 жылдан бери 20 жылдан бери өндүрүлгөн карыздар. 2023 жылда 1 миллион 700 миллион сом өнгөн. Ал эми 2024 жылда дагы бүгүнкү отчетто каралып атканда соцфонддун төрагасы айтып кетти. Бүгүнкү күндө дагы 2024 жылда 3,5 миллион дагы өндү. Бул келечекте өнө турган акча каражаттары. Себеби дегенде бул депутат карздарга сот процесстери жүргөн, тергөө иштери жүргөн. Буюрса баардыгы өнөт деген үмүттөбүз. Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар Союзунун Чүй облустук бөлүмүнүн Сарыөзөн Чүй аймагында жашап жана эмгектенген акындар жолугушуу кечесин өткөрүштү. Иш-чарага 30 ашуун акындар, жазуучулар катышып, 3 топко бөлүнүп, ырларды окуп, ойлорун ортого салышты. Ошондой эле 28 ыр жыйнактын авторларынан ырлар келип түшүп, иш-чаранын жүрүшүндө калыстар тобунун мүчөлөрү тарабынан тандалып алынат. Тарихи романистика жазган Төлөгөн Касымбеков бул раз два чоцу деп коем жоокен анан тарыхый романистиканы биздин немене чүйлүк жазуучу мына эжекебиз мектебине баштап жана байтык батыр деген романы бүт чүйлүк акындарды чогултуп бул жерде ошол кеңешме жана акындардын фестивалин өткөрүп жатабыз. Бул жерге 28 автордон ырлар түштү. Эми азыр ошолордун баарын калыстар тобунун мүчөлөрү карап, баш байге биринчи орун, анан экинчи эки орун, анан үчүнчү орун берилет да, анан калыстар тобу чечет. Анан бүгүн мына биринчи жолугушуп атканда жазуучулар союзунун жетекчилери келип каалоолорун айтып атат. Ошондой эле карапайым акындардын каалоолорун угуп атабыз. Баягы мындайча айтканда муз ордунан козголду, жазуучулар союзунун Чүй областык бөлүмү өз ишин баштады. Белгилеп кетчү жагдай, Чүй облустук жазуучулар союзунун бөлүмү союз урагандан кийин 32 жыл мурда өз ишин токтоткон. Ага себеп андагы кызматкерлерге айлык акы төлөнбөй, жазуучулар союзу мамлекеттен каржыланбай калган. Ал эми былтыркы жылдан тарта кайрадан түзүлүп, имарат маселеси чечилип, бүгүн ыр майрам уюштурулуп, акын жазуучулардын башы бириктирилди. Бул жерде бир топ маселе бар да. Чүй областык жазуучулар бөлүмү чындап эле эгерде кечээки тарыхка, соңку жаңы тарыхка карасак, ушу мындан бир 30-32 жыл мурда союз урагандан кийин ишин токтоткон экен. Улуттук жазуучулар союзу өзү бюджеттен тышкары калды. Жазуучулар мурдагыдай мамлекеттен каржыланбай калды. Ошо менен бөлүм тургай жалпы улуттук жазуучулар союзунун иши
kıyınçılıkta olup falan. Anan emi ulutuk jasurlar sayızı, na bultırtan beri kişine jandanıp, işte jağı seyir öt görüp, jağı jetek sayılap, anan oşol usurdale bu çüyü obrastık bölümünde kayradan jandandırış için kayradan tüzüp, bugün oşol çüyülük akınlardın festivalin öt görüp. Kuanışbek Basılbekov akın jana kotormoçu çığış akınlarının ırların kırgız tilinde okup, Kırgız Respublikası'nın jazuuçular sayızının müçösü, al bul işçarağa ardaktuu konu катары чакырылган. Анын айтымында акындардын жазуучулардын башын бириктирген мындай иш-чара эргүү тартуулайт дейт. Бүгүнкү ушундай жыйын болуп, чогулуш болуп атканы бул абдан биз үчүн кубанычтуу. Бул мурун канча 32 жыл мурун ушундай уюшулган. Анан кийин эмнедир жоюлуп калган экен. Кайра мына жанданып, ушу кайра ишке киришип атат. Бул абдан чоң нерсе. Баягы мурун жок болуп калып кайрам эткен бул бизге жакшы болду. Көйгөй үстү чечип, момундай кылып өнүктүрүүгө абдан чоң өбөлгө да бул. Ошону жакшы өтүшүнө мен дагы тилектешмин. Мындан ары жөн эле өткөрмөт кетпей, жакшы маселелерди чечип, жакшыртып чыгармачылыкты өнүктүрүүгө чоң эме болсун деп мен ошого тилектешмин. Семинар кеңешменин соңунда 28 ыр жыйнактын авторлорунун ырлары жаңырып жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Ошондой эле чакан концерттик программа тартууланды. Айгерим Дүйшөбаева, Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери Ош базарындагы өрт кырсыктарын алдын алуу максатында сатуучулар жана сатып алуучулар менен профилактикалык сүйлөшүү өткөрдү. Иш-чаранын жүрүшүндө ÖKM кызматкерлери өрт өчүрүүчү унаа соода менен тосулгандыктан базардын аймагына кире албай калганын көрсөтүштү. Негизги өзүңүздөр көрдүңүздөр, базардын ичи бүт аябай тосулган. Өткөлдөр, жолдун баары тосулган. Мына көрүнүп турат. Булар бар мындай негизи тоспош керек. Машина, автомашина, өрт өчүрүүчү автомашина ээн эркин кирип чыгып, кокус эгер өрт болуп кетсе, кандай машина, автомашина кирип чыга алат? Базар ээлерине эскертүүлөр беребиз, айтабыз, чаралар колдонулат. Аткарбаса административдик штрафтар салынат. Куткаруучулар өтмөктөрдү бошотуу жана коопсуздук эрежелерин сактоо зарылдыгына көңүл буруп, өзгөчө кырдаал болгон учурда бул абал кайгылуу кесепеттерге алып келиши мүмкүн экенин баса белгилешти жана соодагерлердин маалымдуулугун жогорулатуу үчүн сүйлөшүү өткөрүштү. Бүгүнкү күндө болсо биз пландан тышкары текшерүү алганбыз, Минэкономика менен согласовать этип. Ошонун негизинде учение өткөздүк Ош базарда. Өзүңүздөр күбө болгондой машина өтө алган жок. Пожарный норма боюнча нарушениялар абдан көп. Талапка жооп бербегендерге биз болсо биринчисинде предписание жазып беребиз, эскертме. Эгер эскертме негизинде аткарылбаса, биз мыйзам чегинде işte айып пулга жыгабыз. Белгилей кетсек, негизги эскертүүлөр өрт өчүргүчтөрдүн жоктугуна, туура эмес орнотулган электр жабдууларына жана жабылган эвакуация эшиктерине тиешелүү болгон. Пожарный щитте багорлор туруш керек, күрөктөр туруш керек 2-2ден. Андан тышкары 2 огни тушитель туруш керек. Бул сейфинде кумдар туруп болуш керек, андан тышкары бочкада суу болуш керек 100 литрли. Бул жерде эч кандай эме жок, бул жерде өрт коопсуздугунун эрежелери сакталган эмес, көрүп турасыздар. Баарлашуудан кийин көптөгөн соодагерлер коопсуздук техникасын сактоо канчалык маанилүү экенин моюнга алышып, аныкталган мыйзам бузууларды тез арада жоюуга даяр экендигин билдиришти. Проверкага постоянно даярбыз и күтөбүз проверканы, особенно налог, пожарный, ушул эмелерди, потому что бул бизге керек. Биз ушу элдерибиз нан таап жеп атат. Ошон үчүн өрт коопсуздугу это прежде всего. Эми требованияны баарыбыз законго баш ийишибиз керек и требование аткарышыбыз керек. Аткарабыз деп сөз бердик. ÖKM адистери мындай иш-чаралар өрттүн алдын алууга, адамдардын өмүрүн жана ден соолугун коргоого багытталганын баса белгилешти. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй.